Салам, достор! Труст Wallet ичинде слайм басып, ар 15 сайын акча топтоп атабыз го, АХО монета токенин. Ошол боюнча азыр мен слайм бастым. Бул PancakeSwap ка 15-июнда чыгат экен биржага. Ага чейин өзүбүз слайм басып, минимум дегенде 200 доллардан баштап кошелек экен. Азыр мен попробовать этип көрөйүн. 214 доллар болду. Жашылды басайын астындагы. Труст Wallet теги кошелегибизга түшөбү же түшпөйбү, алдыда көрсөтүп беремин. Так, светофорду белгилейбиз, подтвердить. Себеби смарт контракты бар Труст Wallet тин ичинде. Мынакей, я не роботту баскандан кийин сарыны бастым, ноль болуп калды баланс. Баланс ноль болуп калды. Азыр назад басып туруп, Труст Wallet тин ичинен көрөйүн. Так, кайсы монета эле? Азыр бул жактан издеп, эң ылдыйын издейинчи. Лучше мен смарт контрактын Телеграмдан алайын дароо белгилегенге. Бул Телеграм каналда бүт баардыгы жайгашкан, смарт контракт, бесплатный раздачалар. Азыр бир аз загрузка болуп атат. Смарт контрактты копиялап келгиче эле дароо түшүп калды, достор. Экранга мына Труст Wallet ке түштү деп келди. Бир минут же 2 минут боло элек. Мына, получен 107 АХО дейт. Демек болгондо 7 комиссия кармаганда. Азыр мен сиздерден бул экрандан да көрсөтүп берейин. Демек, достор, слайм басып, тез аранын ичинде 15-июнга чейин ар 15 мүнөт сайын баскылап чогулта беришибиз керек экен. Себеби бул BEP20 сеть, BEP20 сеть. Будан сөзсүз биржага чыкса эле акчабызды чыгарып алып, жакшы чыгат деп көп блогерлер да айтып атышат. Мынакей, смарт контракттан негедир чыкпай атат. Азыр мен болсо немени басып көрөйүн. Получен 107 АХО дегенди басайын, ушул жактан көрсөм. Загрузка болуп атат. Мынакей, достор, менин Труст Wallet име Ахолот Финансы АХО токени келип түштү. 107 000 АХО деп түштү. Билбейм эми, 15-июнду күтөбүз, достор. Чейин слайм топтоп дагы чыгарганга мүмкүнчүлүк бар. Ошондуктан дапска кирип, ссылка аркылуу кирип, Binance Chain сеть тандап, Smart Chain адресибизди логинге жазып, бул слаймды баса берели. Реферал кылсаңар дагы 30% түшөт экен, достор, ар баскан сайын. Ошондуктан реферал дагы жасасаңар болот. Өз алдынча деле топтогондор бар. Өз алдынча деле ар 15 мүнөт сайын 1 доллардан бул жака чогултууга болот.